Кылымдар таазим кылган ай, кудурет бакыт сунган ай, көңүлдү нурлар кубанткан, кут болсун Рамазан ай. Эселеп берилген сооптордун ээси болуңуз. 24 ТВ жана Маралдан орозо кебин угуңуз. Күнүгө куттуу орозо программасы. У нас есть хорошая новость. Кинотеатр «Кызыл-Кыргызстан» вновь будет возведен. Строительная компания «Бурана Грант» в 2019 году на пересечении улиц Жумабека и Алымкула Усинбаева начала строительство жилого комплекса «Бурана Пэлас», внутри которого и будет расположен легендарный кинотеатр. Главным партнером по строительству является компания «Эмарк Групп». Айдар деген кичинекей баланын ата-энеси соңку мезгилде бат-баттан ооруканага каттап калды. Себеби алардын кичинекей кызы катуу ооруп жаткан. Бир күнү дарыгер кызга зарыл операция жасаш керек. Кандай ардагыла дейт. Ата-эне барып кан тапшырса, тилекке каршы алардын каны туура келбей калат. Кан издеп зарыл табыш керек болгондуктан табуу мүмкүн болбой калат. Анан апасы Айдар менен кызынын канынын группасы бир экенин айтып, Айдарга барып абалды түшүндүрүшөт. Айдар карындашыңа канын бербесең, карындашың айыкпай калат дейт. Анда Айдар бир аз ойлонуп, макул, берейин дейт. Келип, ооруканадан Айдар канын берет, кызга операция жасалат. Ошол убакта Айдар бир аз уйкуга кетет. Ойгонсо апасы колун кармап олтурган болот. Апасын карап, апа, мен өлгөн жокмунбу дейт. Анда апасы чоочуп кетип, балам эмнеге өлмөк элең дейт. Мен карындашыма канымды бердим го дейт. Муну уккан апасы баласынын жүрөгүнө бекем кысып, маңдайындагы жүзүндөгү жашын арчып, балам, сен өлгөн жоксуң, сен тирүүсүң. Кан бергенде адам өлбөйт, карындашың да жакшы болуп калды. Биз эми баарыбыз бактылуу жашайбыз дейт. Урматтуу бир туугандар, караңыздарчы. Бала канын берип жатканы карындаш үчүн өмүрүн берип жатам. Мен карындашым аман калсын, алайыксын, мен өлөйүн деп, бала ошол карындаш үчүн кан бергенин, жан бергени менен барабар кылган. Кандай бир улуу тазалыгы, кандай бир кадам таштай алгандыгын көрүп турабыз. Бүгүн Куттуу орозо программасында дагы ушул жараткан үчүн кандай таза жүрөк менен, кандай мыкты жол менен биз дагы ибадат кыла алабыз деген теманын алкагында Чубак Ажы Жалилов менен маек курабыз. Биз менен бирге болуңуз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على
الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: Курандан аз да болсо жатка билбеген адам урандыга айланган үй сыяктуу. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысымы менен баштаймын. Ассаламу алейкум урматтуу телегөрүүчүлөр. Кут конгон, береке болгон ыйык Рамазан айынын күндөрүндө биз бүгүн Куттуу Орозо программасында ибадат тууралуу кенен маек курууну туура көрүп, куттуу студиябызга Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин мүчөсү кадырлуу Чубак Жалилов устазыбызды чакырып олтурабыз. Ассаламу алейкум, куш келипсиз. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Устаз, мына ушул ибадат деген теманы биз жалпы бир элге бул тууралуу маалымат берүүнү туура көрүп, бул тууралуу маалыматтарды карап жатканда адамзаттын өзү жаралганы ибадат үчүн жаралганы тууралуу билип олтурабыз. Анан кыргызда жакшы кеп бар эми, бөлөнөнү сойсо да касапчы сойсун дейт. Ушул ибадат деген сөздү өзүңүз бир ачыктап, ушунун бир маанисине өзүңүз бир токтолуп өтсөңүз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Учурдан пайдаланып жалпы журтту Орозо айы менен куттуктайм. Кудай Таалам касиеттүү күндөрдө, түндөрдө аткарылган дуалар кабыл болсун деп үмүт кылабыз, тилек кылабыз. Ибадат өзүңүз айтып өткөндөй, чындыгында адамдын жаралуусундагы негизги максат бул Кудайга кулчулук кылуу. Кулчулук кылуу ошол араб тилиндеги ибадат деген сөз менен түшүндүрүлөт. Анан адамдын негизги жаралуусундагы максат ибадат болгондуктан адамдын жашоосунун бардык учуру, бардык тараптарынын бардыгы ибадаттын айкалуусу кажет болуп эсептелет да. Ошон үчүн аалымдар айтышат, ибадат дегенде адамдын өзүнүн дене боюнун ибадаты, адамдын жан дүйнөсүнүн ибадаты, адамдын акыл эсинин ибадаты, адамдын жүрүм турумунун ибадаты болуп эсептелет дейт. Деги эле ошол мусулман адам баласынын ушул дүйнөдөгү жашоосу ибадаттын же Кудайга болгон кулчулуктун туу чокусуна чыгууга болгон аракет менен өлчөнүп турат да. Ал мындай бүтүп калды, ошол чекке жеттик деген сөз эч качан бүтпөй турган маселе. Демек адам мындай бир максат, мындай бир түбөлүктүү улана берип турган максат болуп айтылат дагы. Ошол максатты пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн осуятында ихсан деп белгилеген. Хадисте айтылат: "Ал-ихсан ан та'будаллаха кааннака тараху, фа ин лам такун тараху, фа иннаху ярака." Бул ошол ибадат. Адам өзүнүн жашоосунун бардык учурунда Кудайды көрүп тургандай абалга жетүү деген маселе. Бул жанагы азыр биз таза коом, таза шаар деп кайра камера куруп аткандардын бардыгы да. Бирок ошол камера курулган жерде гана таза коом болуп, а камера жок жерде бөлөкчө болуп калат да. Ошон үчүн ошол адамдын жүрөгүндөгү Кудайды көрүп туруу, муракаба, дайыма Кудай көрүп турат деген ынанымга жетүү, мына ошол ибадаттын түпкү максаты болуп эсептелет. Ибадаттын бир канча түрлөрү бар экен. Ошо ибадаттын түрлөрүнүн жогоруда айрымдарын сиз бир аз кадам таштап өттүңүз. Эми ушу ибадаттын түрлөрүн ачыктап берсеңиз, негизи канча түрү бар ибадат? Ибадатты ар тараптан алып караганда ар канча түргө бөлүнөт. Ибадат дегенде адамдын өзүнүн мындай бир адамдын мындай өзүнө карап көргөндө ибадат ошол кыймыл аракет менен болгон ибадаттар, акыл эс менен болгон ибадаттар, жүрөк менен болгон ибадаттарга бөлүнөт. Мисалы үчүн кыймыл аракет болгон ибадаттар болгондо ошол кантип басуу керек, кантип олтуруу керек, туруу керектен баары, ата-эне менен болгон мамиле ушулардын бардыгы ибадатка кирет да. Ал эми жүрөк менен болгон мамиле бул ошол Кудайды таануу, пайгамбарларды таануу, ошол улуулукту сезүү, туюу аркылуу аткарылса, ал эми ошол жүрөк менен болгон ибадаттар, урматтуу бир туугандарым, бул ошол адамдын жанагыдай канааттануу, мисалы үчүн тагдырга ыраазы болуу сыяктуу иш чаралар менен ишке ашат.
Ал эми кимдер менен болгон мамиле деген өңүттөн алып караганда биринчи маселе бул адамдын Кудай менен болгон мамилеси, ибадат деп айтылат дагы. Анан адамдын өзүнүн үй бүлөлүк маселелер, ахвал шахсия, мисалы үчүн нике маселеси, ажырашуу, жарашуу, ошондой эле кимди ким багуу, балдар тарбиялоо милдети сыяктуу маселелер. Андан кийинки маселе бул адамдардын ортосундагы муамалат маселеси, соода сатык же болбосо мамлекет менен адамдардын ортосундагы, падыша менен падышага баш ийген карапайым адамдардын ортосундагы мамиле. Анан жыйынтыгында келип ошол маркумду мындай бир акыркы сапарга өткөндөн кийинки, тирүүлүктөн кийинки учурдагы болгон мамилеси боюнча мурас маселелери камтылып айтылып өтүп кетет. Андан сырткары ошол жана материалдык тараптан алып караганда ибадат өзүнчө 2-3кө бөлүнүп кетет. Мисалы үчүн мал менен аткарылуучу ибадаттар, бул зекет боло турган болсо, садака, орозо, битир, үшүр сыяктуулар. Ал эми мал жана жан менен аткарыла турганда бул ажылык албетте, анткени дүнүйөсү эле чектелип калбастан балким өзү да катышууга керек болот. Кээ бир ибадаттар бар, эч кандай мал аралашпастан бул ошол адамдын өзүнүн денеси менен аткарылуучу, бул мына бүгүнкү биз кармап турган орозо. Айтор ошол алымдарыбыз ибадаттарды ар тараптан алып караган учурда ар кандай бөлүктөргө бөлүшкөн. Мындай биринчи гана ушунчага бөлүнөт деп таккес айтып кой, албетте бул мындай бир так жооп эмес болуп калат деп айтсак туура болот. Ибадаттын негиздери тууралуу дагы айтып берсеңиз. Ибадаттын негиздери бул Кудайга кулчулук кылуу. Ар бир ибадат аткарылган учурда пенде өзүнүн ким экендигин, кайдан жаралгандыгын, эмне үчүн жаралгандыгын, жашоодогу негизги максаты кайсы экендигин аңдатууда турулат да. Мисалы үчүн ошол эле адам зекет берип аткан учурда эмне үчүн мен өзүм тапкан тыйынды башка бирөөгө беришим керек деген түшүнүктөн алыс болуш керек. Балким ошол сен акча берип аткан адамдар, сен жардам берген адамдардын ырыскысы сен аркылуу кетип атат. Кудайым сенин кайсы бир сыпатыңды жакшы көргөн үчүн. Балким тескерисинче болуп калыш деле мүмкүнчүлүгү бар. Мунун бардыгын берген Кудай Таалам деп ошол бай адамдардын эсилип кетпестиги үчүн ошол жана эң кымбат болгон нерсе дүнүйөсүн анын колунан чыгарат да. Аларды ошонун ордуна мен барып 3 күн иштеп берейин башка десе, ал кабыл кылынбайт. Алардын зекетин бериш керек, анткени ошол дүнүйө адамдын жүрөгүнүн ордун албастан колунун ордун алыш керек. Колундагы дүнүйөнү башка бирөөгө бергенге мындай бир духу жетип, ошого бир чечкиндүүлүк кыла алган адам, демек ошол Кудай астындагы өзүнүн жоопкерчилигин толук аткарылат деген түшүнүк да. Демек адамды тарбиялап, ошол тарбиянын жыйынтыгы түпкүлүгүндө келип Кудай Тааланы ар бир мүнөт, ар бир секундта эстеп, Кудай Таала көрүп турат дегендей бир түшүнүк алып келүү деген улуу ой максат жатат. Анткени адамды адам кылуу, адамды жана Айтматов айткандай күн сайын адам болуу кыйын дейт. Ошол күн сайын адам болгондун оңойлотуунун жолу ошол ибадат аркылуу болот деген сөз да. Демек инсан ар бир кыймыл аракетинде, кылган эткенинде, дегенинде, ал эмес ойлогон оюнда Кудайга кулчулук кылып турууга эмне милдеттүү болот. Кудайга кулчулук кылып туруу бул өзүнчө адамдарды эркиндикке чыгаруу, адамдарды боштондукка чыгаруу деген мааниге тете көрүнүш. Анткени эгерде адам Кудайга кул болбой калган учурда Кудайдан башкага кул болуп кетет. Мисалы үчүн өзүнүн нафсисине, өзүнүн жан дүйнөсүнө, кээде жубайларына, акчага, мисалы үчүн же бийлик мансапка бизде өтөгө учурагандай, ошол Кудайга кул болуу менен гана адам ошондон чыгып эркин адам боло алат. Адам улуу деген татыктуу бир өкүм суралат деп айтсак туура болот. Баягы ар бир нерсенин эң жакшысы деген бар эмеспи? Пайгамбарыбыз ислам адамзаттын эң жакшысы болуп, жараткан өзү сүйгөн, бизге ушу туура жолду көрсөтүүдө, жараткандын өзүнүн динин жеткизүүдө эң жакшы көргөн пендеси бул жараткандын сүйүктүү пайгамбары, биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам болуп турат. Ал эми ибадаттын дагы ичинен эң жакшысы барбы? Негизи баардыгы жакшы го, бирок ичинен бир эң жакшысы барбы? Аллах Тааланын элчиси айтат, пайгамбарыбыз айтат, бирок Кудайдын сөзүн айтат, хадис кудсийде айтат. Пендемин дейт, мага эң жакын болуп турган абал анын сеждеде турган абалы, саждада турган абалы дейт дагы. Бул ошол сажда намаз. Анан намазды карап көрсөң, намазда кыям бар, турат, андан барып жүгүнүү бар, андан кийин ошол сежде кылуу бар дагы, тооп кылуу, башты жерге тийгизип, ошол адамдын эң урматтуу, эң касиеттүү делген мүчөсүн, жүзгө урба, жүзгө айтпа, башка деген сөздөр бар да. Ошол жүздү жерге тийгизүү аркылуу мындай бир абсолюттук кулчулукту Кудайга билдирүүнүн формасы. Мына ошол Кудайдын астында эң улук ибадат болуп эсептелет. Албетте бул ошол ыймандын шарттарын аткаргандан кийинки биринчи орунда маселе. Намаз жөнүндө пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, ошол намаз дейт,
пайгамбар сөзүндө айтат, биз менен бизден башкалардын ортосунда айырмачылык, тагыраак айтканда бизди башкалардан айырмалап бөлүп тура турган, көрсөтүп бере турган намаз дейт. Пайгамбар алейхиссалам айтат, пендем дейт, мага эң жакын боло турган жол бул намаз аркылуу, айрыкча мен парз кылган ибадаттар аркылуу. Ал эми нафил ибадаттарды көбүрөөк аткарган болсо, мисалы үчүн нафил намаздарды окуса, нафил орозо кармаса, аны мен караган көзү болом, уккан кулагы болом, кармаган колу болом, ал эмес жүгүргөн буту болуп берем. Бул деген сөз ошол адам ибадат, кулчулукту мындай нафил ибадаттар аркылуу ишке ашыра турган болсо, бул адам мындай бир жаман ойлоно албай турган болот, жаман жүрө албай турган болот. Бул адам ал эмес жаман күмөн кылганга дагы кудуретсиз болуп калат. Бул деген адам аруланып кетти, таза болуп кетти. Бул адам деген накта, адам деген, инсан деген атка, мындай киши деген аттан жогорураак бул, инсан аты татыктуу болуп кал деген маани туюндурат. Ошо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ибадат тууралуу айткан дагы хадистеринен анан пайгамбарыбыздын ибадатында кандай өзгөчөлүктөр болгон, ушул тууралуу айтып берсеңиз. Пайгамбарыбыз алейхиссалам ибадат кылып тахажжуд намазы окуган учурда кээде тизелери ишип кетчү. Анан Айша энебиз айтып, сиздин күнөөлөрүңүздү Кудай таалам кечирген, эмнеге эле өзүңүздү кыйнап ушинте бересиз дегенде, афала акуна абдан шакура, мен көп шүгүр келтирүүчү пенде болбоймунбу деп айтканда, шүгүр деген эмне? Ошол берилген жакшылыктын кадыр баркын билүүчүлүк деген маани. Биз кээде өзүбүзгө берилген ден соолук, өзүбүзгө берилген убакыт, ал эмес бизге берилген мамлекет, андан дагы эң кызык нерсе бизге берилген эркиндиктин кээде даамын баасын биз билбей калабыз да. Дүйнөнү кыдырып жүргөн учурда биздикинде эркиндиги бар өлкөлөр дүйнөдө саналуу эле. Бизде ким каалаганы сүйлөй алат. Чыныгы эркиндик өзүнүн түз маанисинде бизде бар деп айтсам туура болот да. Эми саясатчылар өздөрүнүн иштери менен өздөрү, бирок негизи карапайым элге берилген эркиндик, сөз эркиндиги, кыймылдоо эркиндиги, мүлк эркиндиги бизде толугу менен орун алган. Ушундай бир керемет өлкөдө жашайбыз, керемет мындай бир адамдар менен чогуу жашайбыз да. Мына ошонун өзү чындыгында ушундай. Ошого шүгүр айтуу, ошонун кадыр баркын билүү, бул ошол шүгүр айтуу менен болот. Ошон үчүн пайгамбарыбыз алейхиссалам, мен Кудайыма өтө шүгүр келтирүүчү пенделерден болбоймунбу деп айтканда, демек шүгүр келтирүү менен Кудай таалам көбөйтүп берет деген маани келип чыгат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эң эле кызыгы, мисалы үчүн биз бир күнөө иш кылып койсок, бирөөнү жамандап койсок, этегинен истигфар айтып калабыз да, астагфируллах деп, мисалы үчүн уурулук кылып коюшса, же болбосо дагы ошого окшогон бир нерсе болсо. Пайгамбарыбыз алейхиссалам намаз окугандан кийин ушундай айтчу да: ассаламу алейкум ва рахматулла, салам бергенден кийин астагфируллахал азим, астагфируллахал азим, астагфируллахал азим деп айтчу. Мунун кандай философиясы бар? Эмне үчүн адам ошо бир тоогурдап келип күнөө иш кылгандай кылып истигфар айтып атат? Бул намаздан кийин кайра сүйүнүп, альхамдулилля деп Кудайга мактоо айтыш керек эмес беле десе, пайгамбарыбыздын көз карашы албетте башкалардан дагы тунугураак, тереңирээк. Ал киши ошол Кудай Таалага арналган ибадатты мен толук Кудайга багыштай алдымбы? Кудайга толук кулчулук кыла алдымбы? Ушул аткарган намаз мага парыз эле, ушул парызды мага парыздай өтөй алдымбы деп ошого кетирген кемчиликтерди истигфар айтыш экен да. Анан ошон үчүн биз дагы үммөт дагы ошол ар бир кылган жакшылыгыбыздын дагы кемчилигин кетирип алган жокмунбу деген түшүнүк менен жашай турган болсок, анда ошол жашоо биз үчүн кыйла маңыздуу болмок. Пайгамбарыбыз алейхиссалам ибадаттын өзүндөгү кемчиликтерди дагы кетирбегенге аракет кылчу. Орозо боюнча бир кызык окуя айтылат да, бир адам 30 жылдан бери орозо кармап, анын орозо кармаганын эч ким билбейт экен. Анткени орозо ушундай ибадат адамдарга көрүнбөйт, билинбейт. Анан бир күнү кезекте отурса, бир адам келип эле мага кезек берип койгула, мен безө чүрүтмындай жетип алайын, мен орозо элем, ысыктын күнү кыйналып атам деп кайра сүйлөнүп ушинтип айтса, тиги киши 30 жылдан бери кармаган адам айтат дейт: адамдар 30 жылдан бери кармап унчукпай эле олтурат, сен жөнүнөн олтурсаң деп айтканда, жанагы адам кебетесин кийген шайтан экен: мына эми сени мен жеттим, сен орозоңу ачка чыгардың, мен кеттим эми деп көздөн кайын болгон дейт да. Демек ошол ибадат, адамдарга кылган жакшылык, кылып аткан сооптуу иштердин бардыгы жалгыз Кудай үчүн болгондо гана өзүнүн көркүнө чыгат. Анан бизде мисалы үчүн жанагы мен дайыма бир одоно мисал келтирип айтам, тиги төө менен тооктун мисалындайчы. Тоок жумуртка тууйт, ал жумурткасы базарда 5 сом, чоңунда кичинеси карата. Анан ошого 1 саат кыйкырат, мен жумуртка туудум да. Төө деген чоң эле балкынактай өзүнүн жанагы эмесин тууганда, тайлакты тууганда ботону, ал унчукпай эле тууп алат да. Ошол сыяктуу кээде адамдар жакшына иш кылып, бирок ошону дүйнөнүн баарына жар салып олтуруп, жанагы ибадаттын даамын кетирип коет. Эмне үчүн биз, мисалы үчүн азыр айтышат да,
мусулмандар көп, мечиттер көп заңгыраган, бирок ошол жанагы руханий боштук турат бизде дагы деле бизде ушундай бир мындай артта калганбыз мусулмандар деген маселе келет. Анан буга Абул Хасан Надви деген индиялык чоң үлкөн алым жооп берет да. Ошол бүтүндөй адамзаттын бактысыз болуп калуусу ошол мусулмандар өздөрүнүн динин жакшы иретте кармай албай калгандыгына байланыштуу болот. Мисалы үчүн Куранда келет: "Кунтум хайра умматин ухриджат лин-наси". Силер эң жакшы үммөт эл болдуңар мусулмандар. Бүтүндөй адамзат үчүн чыгарылган. Силер адамзатты туура жолго жетелеп, адамдардын бактылуу болуусуна себеп болушуңар керек деген. Ушундай доор өткөн мусулмандар алгебра боюнча, физика боюнча, математика боюнча, айтор бардык илим боюнча алдыга чыгып, адамзатка мындай бир алдыга секирип таштаганга мындай бир жол беришке мүмкүнчүлүк берген. Ошол убакта адамдар мусулманчылыкты толук жана таза кармангандыгы үчүн. Бирок азыркы учурда биз дин дегенде диндин сырткы краскасы менен гана алек болуп калып, ички дүйнөсү, ибадаттын мааниси, нукура маанисине мындай бир толук жетпегендиги үчүн биз саныбыз көп 2 миллиардка чейин барганыбыз менен башка элдерге мындай бир жетекчилик кыла албай калдык. Ошолорго жетекчилик дегенде башкарма эмес, балким илимий чөйрөдө, маданий чөйрөдө, адабий чөйрөдө, цивилизацияны мындай өркүндөтүүдөгү биз өзүбүздүн ролубузду жоготуп койдук. Анткени биз пайгамбарды түшүнгөндөй өңүттөн алыс кетип калдык. Азыр мисалы үчүн ошол намаз окубай туруп деле ислам боюнча сүйлөгүсү келген, исламда мындай да айткысы келгендер бар да, булар ошол намаз окубай айткан болсо, демек ал пайгамбарыбыз бизден эмес деген сөз айтып аткан болсо, ал өзүн кантип мусулманчылыкка таандык деп эсептеп атат. Демек ибадаттын мындай бир өзөгүн түшүнө албай аткандык бир кемчилик бизде байкалып турат да чындыгында. Пайгамбарыбыз негизи динибиздин тууралыгын жеткирүүдөгү эң чоң үлгү, бирок баягы пайгамбарыбыздан кийин да аябай чоң улуу аалымдар өткөн. Ошол эле сахабалар, табийиндер, таба табийиндер, андан кийинки эмне деген бир улуу биздин аалымдарыбыз болгон. Дагы да болсо жашап келатат аалымдарыбыз. Ошол бир сахабалардын, балким ошол аалымдардын да ошол ибадатындагы бир өзгөчөлүктөр тууралуу бир кеп козгоп берсеңиз. Себеби адамзатка үлгү болчу нерсе баягы көрө-көрөгөсөм болот деп, ошо адамзатка үлгү болчу окуялардан, алардын ибадаттарынан айтып берсеңиз. Албетте биз биринчи кезекте Абу Ханифа мазхаб башчылыгы жөнүндө айткыбыз келет. Абу Ханифа имам ушунчалык мындай бир көркөм адеп ахлак ээ болгон адам. Бул адам алыстан келатканда өзү көрө электен мурда анын жытынан билүүчү, анткени бул эң кымбат атырларды пайдаланган киши болгон. Анан ушул кишинин мындай бир ибадатка бекемдиги намаз аркылуу эмес, балким соода ишиндеги бир окуя таасын көрсөтүп турат да. Ал киши жанагыдай кездеме сатчу. Анан кездеме сатканда адатта кездемени алгандардын көпчүлүк кардарлар аял кишилер болот да. Анан аял кишилер мамиле кылуу бир аз оор башкаларга караганда. Ошон үчүн аны шакирттерине, иштеп аткан адамдарга өтө этият болгула деп эскертчү. Анан бир жолу бир кездемелер келгенде, кездеме сатчу киши, анан айып бар. Кездеме чыгып калат дагы, ушул айыпты белгилеп, баса белгилеп айтып саткыла. Айып мындай бир айтылынбай кетип калбасын, кемчилик кездемедеги. Туура эмес согулуп калган, балким гүлү туура эмес түшүп калган же чычкан жеп койгон айтор. Анан ошол жанагы башка бирөө бир кардар келип, мындай бир аны жалпылай алганда, ошол кездеме ичинде кетип калат дагы, кимге айтылган кеткени билинбей калат. Анан Абу Ханифа кечинде келип, ошол кездеменин айыбы айтылбай, кемчилик айтылбай сатылып кеткенин көрүп, ошол күнкү пайдаларынын бардыгын садака бергенге буйрук берет. Ал эмес, ошол күнкү тапкан акчанын өзүн дагы садака кылганга буйрук берет Абу Ханифа. Эмне үчүн ошондой? Бул намаздан башка маселе, соода маселеси боюнча десе, ошол намазды чындап окугандар ошол иштерде адилеттүү боло алат деген сөз да. Мисалы үчүн башка бир мисал, ошол Абу Ханифа өзү ошол шаарда Куфада жашап жүрүп, ошол айылда кой уурдалгандыгын угат дагы, анан сурайт адамдардан, койлор канчага чейин жашайт десе айтат, 13 жыл, 14 жашайт десе, 14 жыл бою койдун этин жеген эмес, базардан сатып алат. Анткени уурдалган кой ушундай болуп калса деген маселеси бар. Анын шакирти Имам Мухаммад жөнүндө айтышат. Имам Мухаммад Абу Ханифа шакиртисиз. Сиздин китептериңиз көп. Ошол китептердин ичинен сиз бир такыбалык жөнүндө, Кудайга бир жага турган ибадат жөнүндө китеп жазсаңыз дегенде мен жазып койгом дейт. Анан биз таппай атабыз базардан, мына сиздин соода китеп бар экен десе, ошол соода китеп, ошол такыбалык китеп. Адам алыш бериште, тыйын маселесинде такыбалык кыла турган болсо, чындыгы такыбалык. Анан жөн эле бир үлпүлдөп эле акырын сүйлөп эле баса берсе, бул такыбалык эмес, балким ошол арыш бериш кылганда, аманат аткарган учурдагы түз иштеген адам, мына ошол чыныгы такыбалык деп жооп берген ушундай бир үлкөн адамдар болгон да.
Ал эмес Абу Ханифаны бир кызык окуя айтылат. Мен башында укканда бир апендилик катары мындай угуп жүрчүмүн да, бирок кийинчерээк ошого мындай бир кадимкидей көңүл буруп калдым. Бул мындай бир адамдар менен жолугушуп калып, анан бир дубалдын түбүндө келип көлөккө отурбай күнгө чыгып туруп сүйлөшөт да. Анан көлөккө отурбайсызбы таксырым азирет деп айтса, бул киши менден карыз алган, ошо карызга милдет кылгандай кылып, анын дубалынын көлөкөсүндө туруп албайын мен дейт. Азыр бизде мисалы үчүн шайлоого жардам бергендер, башкалар догурунуп эле мени кызматка койбодуң деп ажообуздун айласын кетире беришет. Анткени алардын бардыгы ошол карыз деп айтышканда, бул эл үчүн, мамлекет үчүн, Кудай үчүн жакшылык кылдым, же жардам бердим деген жок калып калгандыктан биз ошого оңоло албай атабыз деген. Ошондой коомдо адамдар оңдолушкан, ошондой коомдо адамдар мындай бири менен бири өтө сый мамиледе болуп, анан ошол бири-бирине туура тарбия берип, ошол мындай бир жашоо, адилеттүүлүк, акыйкаттык китеп жүзүндө эмес, балким жашоо жүзүндө дагы ишке ашкан деп айтсак туура болот. Аллах сизден разы болсун. Азыр кыскача бир биздин тыныгууга кезек бере турган убакыт келип калган экен. Биздин ушул программабызга демөөрчүлүк кылып, жалпы коомчулукка жеткизүүгө себепкер болуп жаткан Бурана Грант курулуш компаниясынын кыскача ролигине кезек беребиз. Урматтуу шеф, сизге рахмат. Чоң жардам бердиңиз. Бул жакшылыгыңызды унутпайбыз, анан жерде калтырбайбыз. Эч нерсе эмес. Силердей ишкер жигиттерге ар дайым колдоо көрсөтөбүз. Документиңерди турлап келиңиздер. Болду. Эми курайка бата жүрбөйт дегендей, муну алып коюңуз. Анан дагы болот. Мындай кылбаңыз. Биз колубуздан эмне келсе ошону гана кылабыз. Калганын баары мыйзамдын талабына жараша болот. Сиз мени түшүнбөй калдыңыз окшойт. Бул жана бүтпөй аткан иштерди бүтүргөнгө аз десеңиз дагы кошолуп, азыр деле берем. Сиз мени тааныбайт окшойсуз. Мен мыйзамдын чегинде гана иш алып барам. Же эмне, акча берип койсун иштин баары бүтөт дейсизби? Орозонун улуу күнүндө. Ушундай кылганыңыз жакшыбы? Кечиресиз, мен аны билбей калып турмун. Сизге чейин ушинтип эле бүтүрүп койчубуз. Чай үстүндө барып сүйлөшсөк кантет. Мен орозомун. Акыркы сөздү айтайын. Документиңизди турлап келиңиз. Жакшы барыңыз. Аяқсы қал. Балким. Не oldu abi? Ne oldu? Cumuş bütüne ne deyip? Kol koydu mu? Қызықтай кішкене. Мен аразамын дейді ғой. Memnun alamız. Kantip duruyor senin. Ақымақ десе. Әмін башқа жолын табамыз. Айланасыз. Makul. Калп айтып, жалган сөздөр менен алектенүүнү койбогон адамдын жеп ичкенден гана тыйылып, орозо кармадым дегенине Алла Таала муктаж эмес. Кечинде ооз ачканда мөмө жемиштерди эле жеш керек болуп калды. Ооба, мен 10 күндүн ичинде 2 килограмм арыктадым элестеп. 2 килограмм дейт. Карасаң кетесиң. Ысыкта бала чакасы менен жүдөө үйүндө эле отурбайбы десең? Күйөөсүнөн да ажырашкан неме го? Уялсаң болот. Орозо кармап да ушинтип айтасың. Кармаган орозоңдун соогу каяка кетти? Мен жөнүн айтып койдум, ал менин ишим канча. Не бир орозо кармагандар бар. Аларга орозосунан суусоо менен ачкалыктан башка эч кандай пайда жок. Кудайым-ай, токуна албай калбадым. Сабыр берсе. Tüy ya, ушул эле жеп берди эле. Кандай немесик сен? Кечирип коюңуз. Көзүм карайлап карабайсызбы? Сүзүп албадым, кечирип коюңуз эми мен. Ысыктын күнү өзүң жүдөп келатканда бул эмне кылганың я? Карабайсың, көз барбы, көз? Орозонун күнү эми ачууланбаңыз, бир ачууңузду багып бериңиз. Мен атайын кылган жокмун, кокусуптан болуп кетти. Орозоңду качы, тур, гай чакыр. Жакчасын бер. Силерден бирөөңөр орозо кармаган болсо, жаман айтпасын. Одоно сөз айтып кыйкырбасын. Бирөөлөр ага жаман айтса, же аны менен урушмакчы болсо, ага жөн гана мен орозомун десин.
Кроме кинотеатра, в жилом комплексе Бурана Пэлас для горожан будут доступны летняя терраса с панорамным видом, детская игровая площадка в свободной от автомобилей зоне и двухуровневый подземный паркинг, оснащенный датчиком контроля состояния воздушной среды и пожарной сигнализации. Жилой комплекс Бурана Пэлас – это престиж и высочайший уровень комфорта современной жизни рядом с историей. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 24 ТВ телеканалындагы Куттуу Орозо программасын көрүп жатасыздар. Бүгүн биз ибадат тууралуу теманы ортого алып, жакшынакай маек куруудабыз. Биздин студиябыздын коногу Кыргызстан мусулмандар аалымдар кеңешинин мүчөсү Чубак Ажы Жайделов устазыбыз келип отурат. Ажыке, жогоруда биздин биринчи бөлүмдө ыхсан тууралуу сиз кеп козгодуңуз да. Ушул тууралуу дагы бир кененирээк ачыктап берсеңиз, дагы бир кошумча маалыматтарды айтып берсеңиз болот. Чындыгында бизде мусулман деген түшүнүк бар. Ошол мусулман деген түшүнүктү кээ бир учурда жалпылай түшүнүп жүрөбүз да. Чындыгында мусулман адам үчкө бөлүнөт. Ошол мусулман болот, андан кийин момун деген, андан кийин мухсин деген түшүнүк бар дагы. Ошол мусулман деген бул ислам деген алкакка кирген адам. Тагыраак айтканда, ошол дене бою менен өзүнүн мусулманчылыгын көрсөтүп берген адам. Намаз окуйт, орозо кармайт, зекет берет, сакал коюп алган болушу мүмкүн. Бул мусулман адам болуп эсептелет. Бирок жан дүйнөсүндө балким бир аз кемчиликтер болгон болушу ыктымал. Бул эң төмөнкү даража. Андан дагы жогорураак болгон даража момундук даражасы. Эми элибизде момун дегенде коёзунан чоолбаган мындай жоош кишиге айтылып жүргөнү менен, бирок шариятта бул момун деген экинчи даражадагы мындай бир мусулмандан жогорку даражадагы мындай бир жогорку деңгээлдеги мусулман деген сөз да. Бул ошол анын жан дүйнөсү Кудайга болгон ишеничи толук, таваккул, Аллах Таалага болгон ишеним, пайгамбарга болгон ишеним толугураак мусулман деген маани. Андан кийинкиси ошол эң жогорку деңгээл, ошо жетүүгө биздин бардыгыбыз аракет кылуубуз керек. Бул ошол ихсан деген түшүнүк, мухсин деп айтылат дагы. Бул ар бир кылып аткан ишин, сүйлөп аткан сөзүн, дал эмес ойлоп аткан оюн дагы Кудайым көрүп тургандай таризде аткарган адамдар мухсин даражага жетип калат. Анан ислам илимдери ошол 3 тепкичти тең ишке ашырып, албетте мусулман болмоюнча момун боло албайт, момун болмоюнча мухсин боло албайт да. Биринен сөзсүз түрдө тепкич, экинчи тепкичке өтүп кетиш керек. Ошон үчүн фыкых деген илим ошол адамдын мусулманчылыгын бекемдеп берет. Канткенде карыз алып карыз бере алат, канткенде мисалы үчүн адал оокат менен курсагын тойгуза алат, канткенде үй бүлөсүнө туура тарбия бере алат. Айтор адамдын денеси менен аткарыла турган иштер. Ибадат дегенде сырткы ибадаттар ушуга көбүнчө байланат да. Кудай менен болгон мамиле, адамдар менен болгон мамиле, коомчулук менен болгон мамиле, материалдык мамиле, мамлекеттик саясат боюнчагы мамиле жана башкалардын бардыгы бул ошол мусулманчылыкка тиешелүү. Деги эле ошол азыркы жашап аткан мусулманмын дегендердин 90% ошол исламдын дайрасында, ошонун алкагында жүрүшөт. Ал эми экинчи маселени ишке ашыруу үчүн акыйда деген илим жүзөгө келген. Бул акыйда илим Кудайды таануу, пайгамбарларды таануу, тагдырды таануу, ишенүү, тагдырдын жакшылык жамандыгын билүү деген сыяктуу ошол негизинен адамдын акыл эсин мындай бир туура багытка, нукка бура турган илим болуп акыйда эсептелинет дагы. Ошол ахли сүннат вал жамаат акыйдасында ошол адамдын момун боло турган шарттар таап бергенге аракет кылат. Ошондуктан акыйда маселеси экинчи орунда турат. Үчүнчү орундагысы бул сопучулук же болбосо тасаввуф жүрүш туруш илимдери деп айтылат да. Адамды канткенде ошол жан дүйнөдө каниеттүүлүк жөнүндө, сабырдуулук жөнүндө, андан сырткары ошол башка түшкөн маселени туура көтөрүү жөнүндө, андан сырткары ошол ислам айтылган илимдерди аткаруудагы адамдын жан дүйнөсүнүн рахатын аткаруусуна жеткире турган мүмкүнчүлүктөр ошол ихсанга жеткире турган даража. Адам канткенде ар бир кыймыл аракетинде Кудайым көрүп турат деген түшүнүккө жете алат деген суроого жооп бере турган ушул 3 нерсе болот да. Мисалы үчүн жеке адамдын өзүнө салыштырсак, адам качан толук адам болот? Адамдын дене бою бүтүн болгондо, адамдын акыл эси жана жүрөгү толук болгондо. Эгерде адамда мындай жаны болсо, рух болсо, акыл эс болсо, денеси болсо адам толук болот. Адам эгерде жаны кетип калса, дароо койгон атын ажырайт дагы маркум же сөөк деп гана атын айтылып калат да. Ошол сыяктуу адамдын
адамдын исламы толук болуш үчүн анын момун дагы, мусулман дагы, мухсин дагы болуш керек. Тагыраак айтканда, акыйда маселеси боюнча, тасаввуф маселеси боюнча жана фыкх маселеси боюнча мындай бир тең салмактуу алып кеткенде гана туура мусулман жүзөгө келет деп айтсак туура болот. Ошол жүзөгө келбегендиги үчүн ар кандай жамааттар, ар кандай секталар чыгат. Деги эле секталардын, агымдардын пайда болушу дагы ошол 3 багыттын бирөөнө көбүрөөк басым коюп, калгандарына маани бербей койгондон улам келип чыгат. Ушул жерге келгенде чындап баягы ибадат темасында бардыгыбыз жакшы сөздөрдү айтып келебиз. Бардыгыбыз ибадат эмне экенин, намаз кантип окулуш керек экенин, бүт бардык шарттарын жакшы билебиз да. Себеби биздин аалымдар абдан жакшы маалыматтарды жеткизип атат. Бирок ошо ибадатка келгенде баягы адамдардын мисалы намазда ою ар кайсы жакта чуркап жүрө бергендери, же болбосо сыртта башка инсан көчөдө, бирок мечитке келгенде сиз айткан момун мусулман боло калганы, анан тышта жүргөндө такыр баягы башка инсан болуп, ажекелердин жанына келгенде аябай жакшы инсан болуп калганы, башкача айтканда ушу эки жүздүүлөргө жакындагандары, бардык маалыматты бүт баары билип туруп, ушунчалык аалымдын деңгээлине жетпесе дагы абдан бир мыкты деңгээлге жетиптир, бирок ошол ибадатын толук аткара албагандарды эмне десек болот? Чындыгында азыр аалымдар менен аалым эместердин ортосунда айырмачылык араб тилди билгенде, андан кийин ошол алынган маалыматтарды катары менен окуп үйрөнгөндө эле турат да. Болбосо кайсы бир аалым билген маалыматты аалым эмес деле толук түрдө билиши мүмкүн дагы. Ошол бирок ал аалым болуп эсептелет, бул деген маалымат топтогон адам болуп эсептелет да. Чындыгында илим менен маалымат топтогон айырмачылыгы, илим ошол маалыматтарды жанагыдай бир катары менен окуп, биринин үстүнө бирин коюп кеткен деген сөз. Мисалы үчүн ошол жанагы биз бышырып жеп жүргөн, мисалы үчүн жанагыдай өзгөндүн палоосун демдей турган продукциянын бардыгын продуктларды бирөөгө берсек, ал андай эле палоо жасай албашы мүмкүн да. Анткени ошону катары менен койгондо гана ушундай бир көркөм тамак жүзөгө келет да. Ошол сыяктуу илим ошол катары менен алынганда гана илим болот. А биздеги маалыматтын көптүгү анан сен билгенди мен деле билем дегени менен бирок ошол маалыматтар туура эмес, мындай бир жайгаштырылгандыктан туура эмес жыйынтыкка көп учурда чыгып келип калышат да. Эки жүздүүлүк эң жаман көрүнүш. Ошол жанагы адамдардын ибадат деген түшүнүктөгү булардын жардылыгынан улам ибадат деген мечиттин ичинде гана болот, намазда гана болот деген түшүнүк менен калыптанып калган. Чындыгында бул бизден башка, исламдан башка диндерде ошондой түшүнүк калып калган да. Динди бузуп атышканда, динди мындай өздөрүнүн ыңгайлуу кылып атканда, ошол адеп ахлак же болбосо жанагы динди ошол чиркөөлөргө камап коюу, ошону менен гана дин өзүн аткарат деп, ошол диндин функцияларынын көптөгөн функциялардан бир гана функцияны калтырып калгандарын жокко чыгарган. Бул дайыма саясатчылар ушуга аракет кылышат. Анткени динди курал катары колдонгусу келген учурда адамдарды өздөрүнө бир мындай бир багынтып алуу үчүн гана колдонгусу келишет дагы, диндин башка баалуулуктарын колдонгусу келбейт да. Бул ошол шайтандын жанагыдай бир кылган жамандыгынан улам ошондой түшүнүккө келип калат. Анан ошондон улам адамдар дагы дин дегенде ошол мечиттин ичинде гана мындай жагдайды түшүнүп, мечиттин сыртында дин болбош керек, ага мен каалаганда жүрсөм боло берет дегенде түшүнүк кептелип калган. Бул ошол адамдардагы чала кайындык, чала сабаттык, маалыматтын жетишсиздиги деп айтсак туура болот. Мына ушул ибадат темасында дагы бир сонун маселе, азыр куттуу ороз айларда шайтандар чынжырланып байланат дейт эмеспизби? Бирок инсандар анда эмнеге азгырылууда азыр? Себеби шайтан жок деп коелу, бирок ушунчалык ибадатты канчалык сонун аткарган келсе дагы баягы так аткара албай калган, бул өзүбүздөн дагы болгон учурлар болуп калып атат. Негизи шайтан мындай толук түрдө биз жетелеп азгырып кетпейт. Биз шайтан азгырат, шайтанга жүктөйт. Эгерде шайтан чындап азгырып койсо, анда кыяматка барганда бизге сурак болбош керек да. Шайтан азгырган шайтанды жооп берип ал деп эле биз туура эле бейишке кирип кетишибиз керек. Шайтан азгырат, таасир берет, бирок ошол күнөө иштерди кылган биздин өзүбүздүн каалообузга байланыштуу болот да. Шайтандар байланат, бирок деген биздин таасирленген таасирибиз, кызыгыбыз бул байланбай калат дагы. Орозого чейинки шайтан азгыруусуна кирген кызыгуу, ошол азгырылуу ошол аткарылып тура берет да. Чындыгында Хабанека Майдани айтат, чоң аалым устазыбыз айтат, орозодо шайтандар байланат дегени менен бирок адамдарда бузукулук иштер болуп атпайбы десе, орозодо мурда деле орозонун ичинде деле шайтан түздөн түз жетелеп барып күнөө ишти кыл деп буйрук бербейт, балким адамдын өзүнүн каалоосу менен болот. Орозодо күнөөлөрдүн бардыгы шайтандын ошол жана калып калган таасирлери деп ошентип айтышат да. Бирок жанагыдай эски таасир болуп, жаңы азгыруу болбогондуктан көп адамдар орозодо бир жаңы багыт алып кеткенге себеп болот. Демек адам өзүнүн жанагыдай кудурет каалоосун
жөнгө сала турган учур. Мисалы үчүн орозодо эртең менен туруп саарлык жеп аткан учурда, мисалы үчүн 3:30 азан айтылып атпайбы азыр деген. Демек 3-тө туруп тамак жеп атса, бул жөн караган адамга мындай бир дөдөйдүн ишинде эле көрүнөт да, ким түндө туруп тамак жеш керек болот депчи. Жок, бул деген аң сезимди өзгөртүү, адамдын түшүнүгүн өзгөртүү деген сөз да. Демек түндө туруп саат 3-тө тамак жеп аткан болсо, анан кайра кечке ачка жүргөн болсо, демек ошону өзгөртө алса, андан башка бардык нерсени өзгөрткөнгө ошол адамда мүмкүнчүлүк бар деген сөз да. Адамдар өздөрүндөгү болгон мүмкүнчүлүктү, өздөрүндө болгон потенциалды мындай сезе албай жүрө беришет да. Адамдарга сездирип бер, көрдүңбү, сенин колуңан келет. Сен 3-тө туруп тамак жедиң, кечке тамак жебей жүрө алдың, демек сен тамекини таштап коюшуң болот, сен уурлук таштап коюшуң болот, сен деген жана кечигүү деген адатын таштап койсоң болот, сен деген мисалы үчүн дегел өзүңө жакпай атканды кантип өзгөрсөң болот дегенге сенде мүмкүнчүлүк бар, ачыкча сенин колуңа тийди деген мындай жест аркылуу түшүндүрүлгөн бир ибадаттын түрү деп айтсак туура болот да. Ушул жогоруда айткан кемчиликтерди жоюу үчүн дагы кандай аракеттерди кылыш керек? Кайсыл булактары бар? Кудай Таалам буйруган парз ибадаттарды аткаруу керек. Анын маанисин туура эмес түшүнүп калышы мүмкүн. Мисалы үчүн орозонун өзүн так аткаруу керек. Кээ бир адамдар саарлыкка турбай коет, же орозо кармабай коет. Жок, орозо кармаганга аракет кылыш керек да. Анткени орозо кармаганга аракет кылып, пайгамбар көрсөтүп берген тартипте түшүнсө, түшүнбөсө дагы туура аткарганга аракет кылса, бул өзүнүн жемишин сөзсүз түрдө берет. Мисалы үчүн спортко барган адам бир күндө эле анын булчуңдары чыгып кетпейт, бирок деген ошону туура аткара берген болсо, күндөрдүн бир күнү дагы сөзсүз түрдө жыйынтык берет. Бул албетте акырындык менен боло турган маселе. Ошол сыяктуу эле адамдар оңдолуп кетүүсү үчүн ошол Кудай Таалам буйруган парздарды толук аткарыш керек да. Анан аны түшүнбөгөндөр ошол Кудай Таалам түз жүр дегенке мен намаз окубасам деле түз жүрө берем деп айтышат дагы. Жок, ал түз жүрө албай калат да. Ал ошо түз жүрөм деп ойлойт. Ошондуктан Кудайдын мындай бизге жиберген шариаты кээде акыл эске толук сыйбай калышы мүмкүн. Акыл эсибиз башка нерсе менен булганып калган себебинен. Ошондуктан адам Кудай буйруган парздарды толук аткарганга аракет кылса, колунан келишинче, ошол өзүнүн жемишин сөзсүз түрдө берет. Анан кээ бир адамдар бар, ошол мусулман болуп туруп, анан акыйкаттын жолун Буддадан издеп, же болбосо Кришнадан издеп, же болбосо башка бир жанагыдай осуяттардан издеп жүрүшкөндөрүнө таң каласың. Анткени өзүнүн колун чөнтөгөндө нан бар болуп туруп, башка бирөөдөн нан сурап жүргөн адамдай мындай бир жаратат да. Эгерде өзүндө жок болсо анда бир жөн эле. Ошондуктан бизде кемчилик, биз мусулманчылык түшүнүп атабыз, окуп атабыз, үйрөнүп атабыз дейт, бирок окуган, үйрөнгөн башка, ага аткарган башка. Өткөндө мечитте бир дават кылып аткандарды угуп отурсам айтат, биздин максатыбыз Кудайды таануу дейт да. Чындыгында максат Кудайды таануу эмес, максат Кудайга ыйман келтирүү, таануу аркылуу ыйман келтирүү да. А бизде илим, билимдин баардыгы ошол таанууга токтолуп калган. Адамдар дагы исламды тааныйбыз, үйрөнөбүз дейт, бирок исламга аткарууга келгенде чолоктук кылып калышат да. Аны аткармайынча адам исламдан күткөн жакшылыктарын ала албайт деген сөз. Таанышуу эле болуп калат. Жогоруда абдан сонун бир маселени айттыңыз. Ибадат деген бул бир гана мечитте эмес, жай намаз үстүндө эмес, бул Куран окуу эмес. Баскан турганың, сенин ар бир иш аракетиң, сенин ар бир кадамдарың бардыгы ибадат менен коштолуп кетет. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан эмеспи, силердин ниет бардык амал ниетке жараша депчи. Анан ошол балким эртең менен таң атпай жумушка кеттиң, ошол жумушуңду бисмиллах деп Аллах ыраазычылыгы үчүн жасайын, бир пайдасы элге эле эмес, ошо адамзатка тийгенде бир жараткандын алдында мен сооп алып калайын деп үй бүлөңдү багып атасың, балким ошол машина айдап баратасың, жолдон бирөөнү өткөзүп койдуң, ошо үй бүлөнү тапкан акчаңдын баардыгы ниетти ошо жараткандын ыраазычылыгы үчүн койсоң, ал дагы ибадат катары эсептелинет. Албетте, бул боюнча эки көркөм хадис бар да, бирин бири толуктап турат. Биринчиси сиз айткан иннамал амалу бинният, амалдар ниеттерге байланыштуу. Демек бул мындай катардагы амалдардын баардыгын ниет аркылуу жакшы жакка айлантып кетире турган мындай сыйкырлуу күч бар да, сыйкыр бар бул жерде деген сөз. Мисалы үчүн бала чака багып атасың, ал өзүң бала чакаңды сага милдет багып аткан. Бирок ошону багып атып ниет түздөй турган болсо, бул деген ошол ибадатка айланып калат деген сөз да. Анан экинчи бир маселе бар. Ниятул муъмин хайрун мин амалихи. Момундун аткарган ниети, кылган ниети аткарган амалынан жакшыраак дейт да. Мисалы үчүн биз амал менен барып 10 адам коза чырышыбыз мүмкүн, бирок ниет менен 1000 адам коза чырып коюшубуз мүмкүн да. Анткени амал менен жете албаган нерсеге ниет менен жетип коюшубуз мүмкүн. Бардыгыбыз эле президент болгубуз келип кетет, бардыгыбыз алым болгубуз келип кетет, бардыгыбыз эң чоң бай болгубуз келип кетет, чоң мечиттерди кургубуз келип кетет да. Демек ниет менен курдум деп айтыш керек деген сөз да. Адам жакшы тилек жарым ырыс. Ошол жакшы ниет кылып, улуу максаттарды ниет кылган болсо, демек ошол максаттар ишке
ашпай калган күндө деле Кудай Таалам ишке ашкандай соопту ага берет деген сөз. Тасаввуф илиминде жакшы сөз бар да, адату саадат, саадатул адат деген. Адаттардын төрөлөрү дейт да, жана төрөлөрдүн мырзалардын адаттары деген сөз. Бул деген сөз мындай бир өзүн сыйлаган ак сөөк болгон, ак сөөк дегенде кандай, мындай бир ыпластыкка түшпөгөн деген сөз дагы. Ошол адамдардын адаттары, булар дайыма сүннөт менен болгон адаттар, анан адаттардын төрөлөрү, мырзалары деген сөз. Ар бир кылган адатта ошону сүннөт кылай кыла турган болсок, булар ошол адаттардын төрөлөрү болуп калат да. Тагыраак айтканда, биз адаттардын бардыгын ибадатка айлантып жибере турган жанагыдай ниет деген сыйкыр күч менен ошондой бир ибадатка 24 саат бою ибадат менен жүргөнгө жетишип калат. Мисалы үчүн бир адам жумасына барып футбол ойнойт 1 саат, мисалы үчүн, андан кийин 1 саат сууга түшөт, андан кийин базарлык кылып келет үй бүлөсүнө, андан кийин барып достору менен катташат. Ушулордун баары карап көрсөң, бул жашоо тиричиликтеги болгон ибадатка байланышы жок болгон нерседей, бирок ошолордун бардыгында жүрөктү тууралап, ниетти тууралап, Кудайдын ыраазылыгын табуу деген түшүнүккө мындай бир айкалыштыра турган учурда булардын бардыгы ошол ибадатка айланып кетет. Ал эмес, уктап аткан уйкусу деле ибадатка эсеп болот. Эң сонун ушу ибадаттын үйдө кылынган ибадат дагы өзгөчө бир маанилүү экен, себеби баягы үй бүлөдө аккан арыктан суу агат дейт эмеспи? Бул жашообузда күбө болдук, бир жездебиз бар, уста. Анын баласы 1,5 жашынан баштап мык менен балкалы болуп такылдатып жүрчү да. Анан бир жездебиз дайым намаз менен жүрөт, анан бир аз орусча балдарын тамакка чакырганда бир сөзү бар өзүнүн, баягы дети кушать деп коет. Балдар кичинекейинен тамакка келгенде дети кушать деп бири-бирин чакырышат да. Анан барып эле ойногондор намаз менен ойной калышат. Анан ушу үйдөгү ибадат дагы абдан бир маанилүү окшойт, адамдын баягы тамырынан, пайдубалынан түптөлүп, чыныгы бир ибадатка бекем болушуна. Ооба, албетте. Айтышат да, балдарды тарбиялоонун кажети жок дейт да. Балдарга тарбия берип, атайын китеп окугандын, башканын кереги жок болгону, ошол балдарыңарга кандай тарбия берүүнү кааласаңар, силер өзүңөр ошондой болгула. Балким өмүр бою өзүңөр тарбиялап өткүлө дейт да. Эгерде силер кандай болсоңор, балдарыңар мына ошондой. Өзүңүз тамеки чегип, балага тамеки чекпе деп тарбия берсеңиз, ал тамеки тарта берет. Ошондуктан тамеки тартпаш керек өзү деген сөз. Ошон үчүн үй бүлөдөгү жашоо бул сөзсүз түрдө балага өзүнүн таасирин тийгизүүгү сыяктуу болуп көрүнөт. Ошон үчүн пайгамбарыбыз алейхиссалам 200-дүүлүктү өтө катуу жектеп айтканда, бул деген жанагы мусулман эместерден дагы жийиркеничтүүрөөк маселе 200-дүүлүк деген сөз. Ошон үчүн 200 болуп калбаш керек. Мисалы үчүн сүрөттү көрсөтпөш керек, үйдө бөлөк, көчөдө бөлөк, башка деген түшүнүк жок да. Пайгамбарыбыз алейхиссалам жашоосун карап көрсөк, анын ошол аялдар, энекелерибиз пайгамбарыбыздын үйдөгү жашоосун бизге толук түрдө сүрөттөп берген. Демек, сырттагы жашоо менен үйдөгү жашоонун айырмачылыгы жок. Ал эмес, кимдир бирөө келип сураганда, сиз бизге айткан осуяттан башка Азирет Алиден сурайт. Силердин өзүңөргө пайгамбардын тукумдарына мындай бир жашыруун айткан осуяттары бар беле деген суроону дагы бергенде, жок андай болгон эмес деп жооп бергенде, демек ошол 200-дүүлүктөн алыс болгонго аракет кылганыбыз биздин туура тарбия бергенге себеп боло турган маселе. Ушул нерсе бизде жетишсиз чындыгында. Бул жерде абдан жакшы сөз бар го, ушуну бышыктоочу. Кандай көрүнсөң ошондой бол, кандай болсоң ошондой көрүн деп. Абдан жакшы сөз. Анан ажыке бул жерде баягы бир ушундай бир сонун үй бүлө болгон экен. Үй бүлөдөгү баягы ар бир намаз убакыты келгенде, өз убагында азан чакырылганда үй бүлөсү толук намаз окуп, жада калса баягы улуу сөздү уят жок. Айымзаттар, аялзаттар белгилүү бир убакытта намаз окуганга тыюу салынат эмеспи? Бир белгилүү күндөрүндө. Ошол убакытта балдарым ушу намаз окууда баягы намаз окуй койсо болот турбайбы деген бир акылына кичинекей бир илимчек калып калбасын деп, жон гана баягы жуунуп келип, анан баягы намаз окубаса дагы ошо намаз окуган таризде дуа кылган, жараткандын алдына бир дуа кылып отурган, ошо балдарыма бир терс таасир тийип калбасын деген үй бүлөлөр болгон экен да. Бул чындап эле балдардын үй бүлөнүн бир тарбиясын түптөлүшүндө өзгөчө орду бар экен. Ата эненин өзгөчө орду бар экен. Анан сиз жогоруда айтып калдыңыз, Али радиаллаху анхудан сурашкан экен. Жанагы пайгамбарыбыз өзүнүн үй бүлөсүнө өзгөчө бир сунуштары айткандар болгонбу деп. Сизге да ушу суроону бергим келип отурат. Сиздин ибадатыңызда кандай өзгөчөлүктөр бар? Жеке сиздин. Жеке менин ибадатымда мен жалпы адамдардын катарына кошулам. Жалпы адамдардын катарына кошулам. Деги эле кыргыздын мындай бир маркасы деп айтсак туура болот. Биз жалпы элбиз да бардыгыбызчы.
жана ырларыбыз деле жан баштап жатсаң сонунда деген ырларга ырайбыз го бизчи. Анан карап көрсөңүз биз ушунча жалкообуз, элдерге мактанганда Кудай жараткан эле жанагы жаратылыш менен мактанабыз да, бирок өзүбүз кылган иш менен мактана албайбыз да. Мисалы үчүн бизде бир тесиште түтүн чыгарып, кийин бүт эле набайкан аптекалар бар да, анан мактана турган эч нерсебиз жок биздики да. Анан мактанганда эле карачы тоону карачы, сууну карачы деп мактана беребиз. Аны Кудайым жараткан, ал Кудайды макташ керек да, өзү мактана ала турган жерибиз жок. Мен жалкоомун, жалпы кыргыздар сыяктуу эле. 90% деп айтсак туура, жалпы десек капа болуп калышы мүмкүн кээ бирлер. Анан экинчиден ошол жанагы жалпы зикирлер, дуалар, ибадаттар дегенде мына илим жолунда жүргөн адам катары же илим жолунда жүрүмүш эткен адам катарында мен ошол китеп окуганга убактым баарын бөлө берем да. Мен ибадатым кошумча ибадаттар. Албетте парз ибадат аткарганга аракет кылабыз, бирок кошумча ибадаттардын бардыгы мен китептин гана тегерегинде бир маселени издеп, окуп көрүп, ошол китептин мындай бир ырахат алган, анан мындай капа болгондо адамдын жүрөгүн жаркын жаза турган, же өтө сүйүнүп кеткенде ноктоңун тартып кое турган, же болбосо мындай бир кыйчалышта мындай жол таппай калганда ошол жол таба турган, дагы анан кеңеше турган дагы ошол мындай кирип кете турган өзүңүн ааламыңдагы ошол китептин ааламы да. Мен ошол нерсеге көп кирип кетем дагы. Ошонун бардыгын ошону мен мындай алмаштырып алгам десем туура болот. Анткени индиялык чоң аалымдар Мединага келип, анан ал тарикатта жүргөн адам зикирлери көп да. 5-ден кийин мынча зикир, мынча 100 зикир, мынча 1000 зикир деп. Анан сабак берип отуруп, ошол зикирлерим калып калды деп устаз айтыптыр. Ошол берип аткан сабагың, илимиң ошол зикирден дагы чоң турган, эң чоң зикир деп айткан үчүн ошону өзүмө жүйө карманып, менде негизинен мына ошондой, ошол нерсеге мындай бир багыттап койгом десем туура болот. Бул жаңылбасам Уэльс университетинин окумуштуулары болуш керек. Адамдын өмүрү китеп окуу менен 2 жылга узарат. Себеби ошол баягы мээ клеткаларынын кыймыл аракетке келүүсү дагы да болсо күчтөнөт. Китеп бул адамды стресстен алып чыгат. Китеп бул адамды бир башка дүйнөгө алып кетет. Китеп бул адамды акыл эсин эле өстүрүп койбостон башка бир сонун бир кереметтерди тартуулайт дейт. Сиздин чоң китепканаңыздагы башка нерсемди сурасаңыз сурагыла, бирок китептеримди бир эмемдеп тамашалаганыңызды дагы эсибизде. Чындап сиз китеп дүйнөсүнүн падышасыз деп мындай кээ бирлер тамашалап да коюшат. Ал китептердин арасында не бир сонун китептериңиз бар экенинен да кабарыбыз бар. Кудайым ошол китептердин ичиндеги, Курандын ичиндеги кереметтерди сиздин үй бүлөңүзгө, өзүңүзгө дагы насип кылсын. Анан ошо биздин берүүбүздүн соңку мүнөттөрүнө жакындап калдык. Куттуу, берекелүү, ошо 12 айдын султаны болгон пайгамбарыбыз өзү абдан сүйгөн ыйык Рамазан айында турабыз. Ушу Рамазан айындагы эң жакшы ибадаттарга дагы бир кыскача токтоло кетсеңиз. Рамазандан мурда китеп боюнча бир ооз сөз. Жакында Нарын казысы Мамбет Асан ажынын жаңы китеби чыкты. Эмне үчүн китеп окушубуз керек деген. Мен кечээ колума тийди. Китепканадан барып алып келдим нускадан. Анан окуп чыктым түнү менен. Түнү менен дегенде мындай бир отур окуй турган китеп, мындай бир 20 мүнөт окуп койсо болот. Бирок деген көп тонналаган китептердин маңызын берген да, адам ошону окугандан кийин чындап эле китеп окушум керек турбайбы деген ойго кирет. Ошондуктан мен жалпы угармандарга ошол эмне үчүн китеп окушубуз керек деген китепти мен окуганды сунуш кылат элем. Бул көп деле убакыт албайт, балким чай ичип бүткөнгө чейин деле окуп коюшуңуз мүмкүн, бирок өмүр бою эсиңизде кала турган жакшы бир саламалык. Экинчиден китеп чыгаруунун маданияты кадимкидей жак жакка жылгандыгынан кабар берип турат. Куду Америкада, Европада чыккан китептер бар да, тортой кылып жегиң келе бере турганчы. Дал ошондой жазылганда мындай бир маалыматты берилген, азыркы адамдын рухуна шайкеш келген китеп экен деп мен айтат элем. Ошол китепти мен сунуш кылат элем. Ошону менен балким китеп окуй турган жанагы ааламдын эшиги ачылбай жүргөн болсо, балким ошону менен ачылып кетет деп мен айтат элем. Анан Рамазан боюнча келсек, Рамазан, садаган кетейин Рамазан бул чындыгында өтө керемет ай. Бекеринен сахабалар орозо бүткөндөн 6 ай дуа кылып, орозобуз кабыл болсун деп. Анан 6 айдан кийин келе турган орозого Кудайым жеткир деп дуа кылып, айтор өмүрүнүн бардыгы, жылдын бардыгы ошол орозонун тегерегинде күн өткөрүшчү да. Ошондой абалга келгенге биз аракет кылышыбыз керек. Анан экинчиден ошол орозо учурунда биз мындай бир уктагандын айы кылып алабыз дагы, уктап өткөрөбүз. Бул туура эмес маселе.
Андан кийин орозо учурунда биз тамакты көп жейбиз башка күнгө караганда. Орозонун максаты ашказанды эс алдыруу керек болот да. Бизде шариатта ашказан 3кө бөлүнүп, бир бөлүгү тамак, бир бөлүгү суусундук, бир бөлүгү бош абага калыш керек болсо, ошол Рамазанга дагы тиешелүү маселе. Биз Рамазанда ифтарлыкка барган учурда ошол суусундук деле ичпей, аба деле жутпай эле ошол бүт бар тамакка толтуруп алып, анан арызданган адам көп көрөт, мен орозо семирип кеттим башка депчи. Ошол ашказан иштей бергенден улам бул карып кетет дагы, биздин жанагы ички органдарыбыз өзүбүзгө караганда биологиялык жашы көбүрөөк болуп кетет, анткени тынбай иштегендиги үчүн. Рамазан ошол бардыгын токтотууга, адамдын жашын жашартууга болгон аракет, ошону туура аткарыш керек. Ошондуктан орозо учурунда дагы ошол ифтарлык болгондо, жанагы орозо учурунда ифтарлыкта тамак көп жеп курсагы жарылса сооп болот деген сөз айтыла беришет да. Ал болбогон сөз. Ошол ифтарлык учурда дагы тамакты азыраак жегенге аракет кылса, ошол орозо өзүнүн максатына жетмек. Бул орозо ачка калып эле ачканы көрсөтүү эмес, балким тамакты азыраак жеп ашказанды кичинертүү, анан адамдарды семиздиктен арылтуу. Семиздиктен арылуу деген сөз бул деген адамдарды мындай бир активдүү жашоонун образын түзгөнгө мындай салымын кошуу деген сөз. Ошого мен бардык адамдарды чакырат элем. Анан ошол кээде биз ошол ифтарлык дегенде саясий ифтарлыкка көп айланып кетти бизде. Ифтарлыктар ошол тамак жеп отуруп, адамдар куттан окубай калат, таравих намаз окубай калат дагы. Ошол намаз Рамазан айынын касиеттери тамак жеген менен гана чектелип калып атат. Ошондуктан ошону мен айтат элем, аны мындай чектен чыгарбашыбыз керек. Барганда биринчи тамак, экинчи тамак, үчүнчү тамакта отуруп, кожойке өзүнүн тамак жасаган чеберчилигин көрсөткүсү келип, үйдүн ээси өзүнүн бардар экенин көрсөткүсү келип отуруп, анан ифтарларыбыз биздики таптакыр орозонун максаттарына каршы келген иш-чарага айланып калды. Ошондон этият болгонду мен каалайт элем. Анан көздүн орозосу деген бар, сөздүн орозосу деген бар. Көп адамдар ооз ачкандан кийин эртең уктап калбай түнү менен телефондон ар кандай фильмдерди көрүп чыгат, туура эмес нерсени көрүп чыгышат дагы. Ошол орозо өзүнүн кадырын таптакыр жоготуп коет дагы. Биз орозо кармабай эле, орозодо ачка жүргөн гана мөөнөттөрүбүз калып атат. Ошого дагы этият болсок деген мен пикирди айтат элем. Чоң рахмат, Аллах сизден разы болсун. Эми программабызды жыйынтыктай турган сизден кеп болсун. Кудай таалам баарыбызга жакшылык берсин. Кудай таалам ошол амалыбыздан мурда ниетибиз түздөгөн оңдогонду Кудайым ошол бизге насип кылсын. Анан ошол убактыбыз саналуу. Өткөн күндөр кайра келбейт. Ар бир күнүбүз биздин ошол акыркы күнүбүзгө болгон сапарды жакындатып атат. Ошондуктан эртең бүрсүгүнү пенсияга чыкканда деген сөздөрдүн баарын токтотуп, мына бүгүнкү күн менен жашаган үстүндө болуш керек. Өткөн өтүп кетти, аны кайрууга болбойт. Келечек али бүдөмөк биз үчүн, ага барабыз жок билбейбиз. Демек, бүгүнкү күндө биз эмне кылышыбыз керек? Мына ошол маселеге аракет кылганды мен осуят кылат элем, өзүмө дагы бардыгына дагы. Анткени биз бүгүнкү күнгө жооп беребиз. Келечек алдыда ал эми өтүп кетти деген сөз болот. Кудайым ошол бүгүнкүбүздү туура пайдаланганды баарыбызга насип кылсын. Амин. Кудайым дагы сизден бир жолу разы болсун. Кармаган орозоңузду кабыл кылып, ар бир дуа тилектериңизди элибизге, жерибизге, жалпы мусулман бир туугандарыбызга жетишин насип кылсын дейли. Урматтуу бир туугандар, бүгүн биз Чубак ажыкебиз менен ибадат тууралуу кенен бир маек курганга аракет кылдык. Негизи адамзаттын жашоосу бул ибадат болгон соң, ошо ибадаттын туу чокусуна жетүүнү, ибадат кылууда мыктылардан болууну жараткан баарыбызга насип кылсын. Ошо жаратканга ибадат кылган соң ата-энени разы кылуу, ата-энеге кызмат кылуу дагы бул эң чоң ибадаттардын бири болгондуктан, ата-энебиздин көз тирүүндө ата-энебиздин батасын алып, ыраазычылыгын алып, ата-энебизге жакшынакай бир мамиле кылып, аларды жыттап калалы, жанына көп баралы. Себеби ата-энебизди жыттабай бир күнү боз үйдүн кийисин жыттай турган убакыт келип калбасын. Ата-энебиз разы болуп, жаратканы разы болуп, бейиштин эшигин бардыгыбызга аттоону насип кылсын. Саламатта туруңуз. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد
رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله